Антон Горнеллугар Харбах жеттен көхөрүт ас кол салганар күн бүгүн Харбах туруктак жерестригер өссө да 97 жекерен турар. Дейленене Харбах жеттен көхөрүт ас кол идинен үлөхамнас 2-13 сылтан тетимнектик барар. Буке мустата бержигестех нелегер номно 110 сыл толору хачылыгылак тупсагы тутулак кыбартыры күлүн тутта. Эники жерлер бит типовой проектнан тутулуп туру утумкенден 16 квартиралактар. Онтон бул кенники жерлер бит тух ари тухтар проекттер атын сүрбөс квартиралак. Бир легион жете, онда болгону бул тутул хана тутулдар жерлер эми проекттер алып атыттар. Ону госпертизин бартын бар буттара, ориентти качтып өттүр чөй болуктар ден. Эне бит. Оттон бүгүннерге өсө бир жеси байыты түстө. Тойгун проект терелте бирыгынан 6.5 миллион суммалак объект тутуутун үлөтүгер улукта курбанет Степан Винданягылсыбыт. 16 квартиралак үсмен деменнах таас же тутуута аны бир сылынан 8 сетен долору үлөгө кири. Барта бетон нашла каблок болор. Он атагатан базальт, он на керамогранит. Такой строительный, эми бардын оробут. По кругу тротуарная плитка, он и негде детская площадка лах болор. Билинги кемге өсө да Харбах туруктак же реестрге 97 же кирен турар. Ол бетер 200 сүрбөт үйөтөл бутосхол 2019 жылга үбүлөһүнө бегергенен үлө салганарын көрсөтөт. Адлена Тастырова, Михаил Мордовской, Михута, Саха телевидениеде Горный.